Таштайсыңар бул кызды. Прекратите, я умоляю, пожалуйста, вас. Таштагыла кызды, чыккыла. Мына бошоттуңар. قلت عدو الله، قلت عدو. Эмне эле болуп атат? Эмне ызы чуу, кандай кубулуштар болуп атат? Жин жөнүндө сүйлөшөбүз. Кызык маселе. Биз менен болгула. Катталып, лайк басып койгула, мен азыр түшүндүрүп берем. Мына, медицина тармагында психосоматика деген мода чыкты. Бул диагнозду баардыгы коет. Не дегенде сом дененин ооруганы психикага байланышкан. Псих деген сөз бул рух деген сөз. Ошо рух маселесине келгенде медицина алсыз. Рух менен күрөшүү, рухтун дарты менен күрөшүү бул бир гана интеграция. Интеграция кылуу менен жанагы Куран жана сүннөт менен дарылоодон турат. Ашхаду ан ла. Чыгасың же өлөсүң. Аны сен жакшы билесиң. Мага күчүңүз жетпейт. Мага күчүңүз жетпейт. Аллахтын күчү жетет, иншалла. Биз менен, Аллах биз менен. Мынакей, бул өзгөчө дем салуу болуп эсептелинет. Кошумча күчтүү дем салуу. Мурат деген дамыла устаз жасайт. Ал общий жана тетияктан дем салып, адамдар бышып, ооругандар өзүнчө кыйналып келгенден кийин мына ушул жерден жин чыгаруу процесси же болбосо адамга дагы толугураак, жакшыраак, күчтүүрөөк жардам берүү процесси жүрүп турат. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Бошот. Аллах. Еще выйди, еще. Мынакей, катуу демден кийин силер байкадыңар, бул жиндин дагы бир кыйналып титиреп турган кези. مت عدو الله، مت عدو الله، مت عدو الله. لا حول، حي على الفلاح. Же болбосо жанагындай окшуп, кузуп. Же өлөсүң. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Бошоткула, бошоткула. Ла хаула ва. Же дагы бир башка кубулуштары ыйлайт. Она не твоя. Же болбосо шалдырып эле жыгылып калат. Эми суроо туулат. Силердин оюңарга да туура келип атат. Ушинткенде эми жин чыктыбы, чыккан жокпу? Аны биз билбейбиз. Жин бизге көрүнбөйт, и көрүнбөгөнү жакшы. Жин жиндилерге көрүнөт. Ошон үчүн алар молдо сөөрөлөр, көз ачыктар үчөө экен, бешөө экен, жылан экен, кыз экен, эркек экен дешип айтышат. Биз эмнеден билебиз? Адам жакшы болуп калгандан билебиз. Жакшы болот жин чыкса, же болбосо чын жин алсыз болуп калса, ошондон билинет. Мына бул кубулуштан кийин кандай бейтаптарды сураса, ушунчалык жеңилдик таптык, сыртка чыкканда дүйнө аба сонун жыттанып, жашагыбыз келип, күлкүбүз келип, настроение көтөрүлүп, жашыл көрүнүп, аба көрүнүп, дарактар көрүнүп, керек болсо күйөөбүздү сүйүп баштадык деген жана кыжалат болгон келиндер жакшы өздөрүнүн пикирлерин айтып кетип атат. Мына катуураак дем салуу. Ушундай дем салуу биздин ыкмабызда гана бар, башка жерде жок. Бул биз ыкманы Саудияда мыкты мыкты дем салгандардын арасында кыдырып келип, мына ушул жерде кошумча дем салуу, күчтүүрөөк дем салуу деген ыкманы биз пайдаланып, бейтаптарга жардам берип жатабыз. Андыктан оорубагыла. Ассаламу алейкум.